Эй, Тал-Чоку бийик тоо экен, айланасың аска таш, көз жетпеген зоо экен. Тоо түбүндө тизилген үйдөй кара таш экен. Таштын үстүн карасаң, чоң жоруя салыптыр, тегерени ышкырып, ажыдар курчап калыптыр. Ажыдарды көргөндө Алмамбет Чубак экегиз аттан түшүп, топ этип, аябай эстен тааныптыр. Ажыдарды бет алып, Каманас басты зыңгырап, батыш жакты бет алып, ажыдар качты зымырап, тизеси жерге бүгүлүп. Алмамбет менен Эр Чубак Каманастын артынан тоого чыкты жүгүрүп. Тал-Чоку жери моундай карагай, токой чер болгон, касиеттүү жер болгон, жыландары сойлогон, түлкүлөрү ойногон, карышкыры кабышкан, камандары чалышкан, кереметтүү сонун жер. Жаңгагы чирип дөң болгон, алмасы чирип көң болгон, чети менен карагай, карап турсаң тим эле ар түрдүүчө жараган келишимдүү Тал-Чоку. Илгерки өткөн чоң мезгил айырмасы тараган, аскасынын башында аюунун үнүн угулган, улуу тоонун башында улардын үнүн угулган, келишимдүү сонун жер. Карап турсаң, ал жерди эселиң адам баспаган. Тал-Чоку белин бир кезде Азирет Алы эр ашкан, андан кийин карасаң, Кабылан, Манас эр ашкан. Тал-Чокуга келди эле, келип гана көңүл бөлдү элең, эй, алаканга салгандай келишимдүү кең бежин жерин көрүп, Алмамбет айтып турган сөзү бул. Элин көрүп, Алмамбет: «Айланайын Каманас, мынабу турган чоң бежин, айта турган чоң шаарым мен өсүп кеткен жер эле. Ушул турган бежинди Кангайдын эли дер эле. Мынабу турган бежинде казып койгон ору бар, кайнатып койгон шору бар, тигип койгон багы бар, тирмийип турган жаны бар. Карап турсаң, бежинде чоң калчанын эли бар, калың калмак, зор кытай кайкалаган жери бар. Айтып турган сөзүмдү көңүлүңө түйүп ал. Мынабу турган чоң бежин келишимдүү сонун жер. Мунун ат көтөргөс дөсү бар, адам билбес жөөсү бар, казып койгон ору бар, кайнатып койгон шору бар. Айланайын хан батыр, менин айткан сөзүм угуп ал. Бул бежиндин ичинде кабар берген калтар бар, ошол кабар айтып туруучу тоосунда баккан аркар бар, көлүндө чулдук өрдөк бар. Ошолордун баарысын Кан Коңурбай таптаган, жаныбардын баарысын кароолчу кылып сактаган. Ушу келишимдүү чоң бежин, кереметтүү сон жерге, келишимдүү чоң жерде кадимки айбандары бир баштан душман келсе жүрсүн деп, түлкүсү кабар берет деп. Андан кийин карасаң, учуп жүргөн өрдөгү адагы кабар бермеги. Бул эле жалгыз дебегин, бежиндин толуп жатат өрнөгү. Тетиги асмандагы чоң аркар адагы келип кеп айтат: «Угуп тургун, чоң калча, сага жоо келди», — деп айтат. Аларды бүтүн албасак, кең бежиндин ичине катуу колду салбасак, кереметин таппайбыз, келишимдүү жерден ашпайбыз». Мынабу турган бежинди көрүп туруп, Алмамбет айтып турган жөн экен: «Атаңдын көрү дүнүйө арбыды менет күнүгө, атпай түрктүн балдары, жамандык кылдым кимиңе? Атаңдын көрү Эр Чубак, мени менен бир кезде жол талашып курудуң, жоболоңду сен салып, көрбөгөндү көргөзүп. Мынабу турган бежиндин жайын айтып берейин, Кангай менен элимдин кебин айтып берейин. Карап турсаң, бул жердин элин айтып берейин. Ушул турган бежиндин баса турган чогу бар, мындай эң эле кыйын жону бар, дөөсү бар, жөөсү бар. Ушуларды билбесек, бизден кайдан болот деп арманын айтып Алмамбет көк жайыктын четинде мен жайлап турган кезимде, анда алты бала элек. Чоң текеске барганда сабак алып, баарыбыз супага башты салганда, алты бала бир окуп арасынан чыкканда, калчанын уну коңурбай, андан кийин мен элем дегендерден шыпшайдар, бери жагында кара жой алты бала бар элек. Окууну бүтүп келгенде айланага келгенбиз, мынабу турган чоң каңгай жерин мыктап бөлгөнбүз. Менин атам Канжайлоо ошол жерди жер деген. Ушул жерде жүргөн мен жыңайлак айтып жүгүргөн жерим калды бежинде, илгертен бери белгилүү. Карап турсаң, каңгайда көбү калды бежинде деп Алмамбет айтканда, Кабылан Манаскеп айтып, акырындан батырлар элдештиңер деп айтып, өкөң чогуу баргыла, чалгынды чогуу чалгыла деп айтышып койгон соң, кол алышып эки беренин тал чокунун жонунан жерге түшүп келдеми, жеребели калың жер элге түшүп келдеми. Эртең менен болгондо тулпарларды токушуп, жашпай туруп, экөө тең кол кармашып аттанып чыгып калган кез экен. Эми муну мындай таштайлык: жанында ак балтанын чубагы, нойгуттардын кыраны, будак чыккан эр эле, касиеттүү шер эле, кабырекке тон кийип, кебетери зор болуп, келишимди тең болуп жолго чыгып калганда, ошондо Алман караптыр, чоң дүрбүнүн алыптыр, бежинди көздөй салыптыр. Дүрбү салып карасаң, адам көзү көрүнбөйт, тоо көчүп келатат. Абайлап карап олтурса, зоо көчүп келатат. Бул кандай зоо болду деп, көңүлүм кайдан толду деп, эсебим кайдан болду деп, карап турсаң, Алмамбет оюна келет жалай кеп: «Айланайын тууганым, Кабылан, чубак угуп кой, темаки моңгул жер деген эч адам мында көрбөгөн, жалгыз көзү дөөсү бар, ошол дөө чыгыптыр. Анын макел экенин ким каяптан угуптур, Коңурбай кабар бериптир, буруттар кошо келди деп. Макел жөө чыккан жер экен, минген аты Керик дейт. Эми ошонун жайын айтайын, Макел деген бул дөөнүн эми жайын айтайын. Карап турсаң, ушундай каары күчтө зары күч, көрүп турган адамдын көңүлүнө гана ою түз. Ошого кабар бериптир. Эми Макел мында келиптир, сен тетиги топ жыртык ошо чырканака бара көр, камыш жактын четинен мага көздү сала жүр, келе жатат Макелди жолдон тосуп алалы, жоболоңду салалы. Ушундай Макелдөөндүн эмин экөөбүз мыктап табалы. Муну мындай таштайлык: Кабылан Манас баатырдын эр сыргак экөө калды эле, жолго мыктап экөөнү жоболоңго чыккын деп, жолдон чалгын, чалгын деп, Алмамбет менен Чубакты экөө жолго салды эле, чыканак жерге салыптыр. Кабылан Манас ошондо көп күндөн бери уктабай, уйкусу келип калыптыр. Ошол кезде батырың Коңурукту кош тартып уктап калган чак экен. Эми ошол кезекте Макелдөөдөн кеп баштап, кереметти төп баштап айтылган сөздү билели. Карап турсаң, ошондо келе жаткан Макөлдө бир капчытка капталып, чыга албай мыктап калды эле, белинен күрсүп алды эле, даңды салды эле, очуктун суусу тумандап, жер бузулуп калды эле. Андан өтүп келатат, жакын кирип келгенде дүрбү менен келатса, келе жатат балкылдап, алдындагы кереги атса жүрүп шалкылдап, ойдогудай ой болбой, сүйлөгөндөй кеп болбой, арасында ушундай Макел жакын келгенде, карап туруп алакең алма баштай мылтыкты кыргы менен кыргылап, сүмбө менен ургулап, милтесинен от коюп карап турат. Ошондо жакындап кирип келсе, бир мылтык менен атайын. Ушул келген кезекте алдыма келген Макелде бир турмушун гана мыктап жазайын эй деп, ошентип баатырың карап туруп, ошондо келаткан Макелиң көзү көздөй булкулдап, маңдайда жалгыз көзү бар, күңгүрөнгөн сөзү бар. Эки ийнине карасаң, 14 киши олтуруп, оолжуп мыктап баскандай. Карап турсаң, тим эле адамдын жүрөгү чыгып жаткандай. Жалгыз көзү тим эле ачык Кызыл көлүндөй. Келе жатат макөлдө эч адамга көрүнбөй, өлөмүн деп санабай. Кароолдо мылтык ал деми, төштөн барып бир атсам, чырайынага кокустан тешерип кетер деп, андан кийин ажалым ушул жерден жетер деп, Алмамбет Борот маң болуп качан калмак атат деп, карап турган чубагың тыягында дал болуп, оозуңун ары бир атсам, бир окум мыктап жетер деп, кыйын болсо, бир огум бир түшүн жулуп кетер деп, андан кийин ажалым азабынан болор деп, акырын конор деп, айласын мыктап турганда, кеңил жерге бир атсам, кеңил жери кеңкейип келе жатат. Ошондо эни кураш, төш жары, тумшук жагы деңкейип, кыйын болсо, бул огум төш жары кирип кетер деп, андан кийин ажалым өзүнөн өзү жетер деп, абалыкты бас деми, айласын эми тап деми, маңдайда жалгыз көзүнө ошондон алмак ат деми, чечекейи челпетип жерге түштү телпетип. Манаста буран чакырып, топ камыштын ичинен чубак чыкты бакырып, найза менен ошондо калган эле качырып. Макөлдөөнү көргөндө көңүлү жаман бөлүнүп, жүрөгү копкол тартынып, өзүнөн өзү элирип. Ошол кезде батырлар бир жагынан аткылап, бир жагынан чапкылап, айбалталап күрөшүп, эт бышымдай бир баштан бирдөө менен жүрөшүп, аттоо мыктап ала албай, эси кетип каралбай, керекти мыктап үстүнөн эптеп жерге чыкты эми. Ошол кезде эки дөө эки жактан карманып жаткан эле. Бир кезде адам турат таң калып. Бир кезекте эр чубак бир колунун жанына барып баса калды эле. Ошол кезде макөлдө колун сермей салды эле. Өлбөй атат мунуң деп, чубак туруп калды эле. Андан алман каткырып, өз оюнан шаткырып, эми туруп кеп айтат: «Айланайын, чубагым, башын кесип байланып, кабылан Манас сыргакка баралычы таңданып, экөөнө гана сөздү салалы, орчундуу жерден баралы», — деп. Ошентип, ошондо эки эшигенди айбалта батыр чубак ал деме, кара куштун тушу деп, керилип туруп салды эми. Ошол кезде карасаң, карача сырба ак балта тумшугуна болжоду, туңгусуна ойноду. Ары тартса болбоду, бери тартса болбоду. Ары тарта сырактап, бери тарта сырактап, балтамды бербей койду деп, бул бизди мыктап сойду деп. Ошол кезде эр чубак көңүлдү муктап бөлүптүр, эр Алмамбет күлүптүр. Эптеп жатып албашты эптеп кесип алыптыр, бир жагына таш артып, бир жагына баш артып, көктеке менен кайкалап жолго чыгып калыптыр. Ошол кезде эр Манас коңурукту салыптыр. Уктап жаткан кезекте сыргак туруп кеп айтып: «Айланайын, айкөлүм, эки коон бир дарбыз алып келе жатышат. Эр Алмамбет, эр чубак тамашага кербенден канып келе жатышат. Тетиги көрдүңбү, көрүп гана көңүл бөлдүңбү?» Экөө жакындап кирип келгенде, айтып турган адамдын абасы гана мыктап табылып, көңүлү мыктап бөлүнүп көгөндүгүчтө эр сыргак эми айтып турган жөнү: «Айланайын, абаке, кербенчиңиз бу болсо, дөө кишиси не болот? Бир жагына таш артып, бир жагына баш артып келип калган чак экен. Эр кишиси бул болсо, зор кишиси кем болот? Мендей байкуш сыргагың өзүнөн өзү жоголот. Айткан сөзүм болбосо, айырма кайдан табылат, эби кайдан алынат? Мындан кийин казатың кытайыңа барбаймын, чогуу чалгын чалбаймын, азабымды тартпаймын», — деп сыргак айтса, кеп айтат. Анда Алмамбет муну айтат: «Айланайын, сыргагым, угуп тургун сөзүмдү, билип тургун бул кезде айтыла турган кезимди. Маңда моңгул жер деген, төмөнкү кытай эл деген эч убакта адамзат бул баланы көрбөгөн. Ошол доосун жиберип, бир сеңирге капталып чыга албай жаткан кезекте, чоң күрсүсүн алды эле, чоң чеңзирди салды эле, сеңирдин үстү кулады. Бул капыр карап турабы, бизди көздөй бет алып, бермет болуп чурады. Жакындалып келгенде, жабыр тартып пендеге, эр чубакка кеп айттым: „Айланайын, эр чубак, бир жагынан качырып жашынып тургун“, — деп айттым. Келе жаткан кезинде маңдайдын жалгыз көзүнө мээлеп туруп мен айттым: алтымыштай ок атып, айбалта менен чабышып, кылыч». Кылыч менен кылычтап, найза менен сайышып, араңдан зорго жыктык деп. Андан кийин бул башын алып келип, экөөбүз айырмасын бөлдүк деп, алдыңарга моминтип баштың алып келдик деп. Алмамбет айтса, кеп айтып, анда Манас муну айтат: «Кагылайын, Алмаке, карааның бар элденсиң, кудуретим, таалайым, бактыма сен келгенсиң, элим менен жеримди басып келдиң, Алмаке, келин Кытай жериңден качып келдиң, Алмаке, айтканыңа куп болуп толуп турган убагың ушул кезде, мен куштар кылып турган кызматың болуп турган убагың, ыраазымын сага» деп. Ынтымакты ушундай көңүлгө мыктап алалы, калың колго баралы, касиеттүү Бакайдан кеңеш мыгып угалы. Катагандын кан кошой аксакалың ал эле ала менен чогулуп, анан казатты көздөй чыгалы. Кагылайын, калың эл, кана эмесе баатырлар аттанышып, дабырап чыгып калган кез экен, чырмак басып, камданып угуп калган кез экен. Тал чоконун башында, бери жагында чоң тала, ири суунун түзүндө кеңеш куруп, баарысы кереметтүү эл болуп, найзаны чугулкылдап, 25 000 калың кол толуп жатат. Бир кезде адамдын башы былкылдап, баардыгы чогулуп, аңгемени курушуп, алтындай гана сөздү бурушуп айтып гана сөздөн угушуп, эй, эркелетип кеп айтып, эмиң ошондо сөздү козгоду: «Кагылайын, элим», – деп. Манас айткан бул кебим ар эмеске барат деп, алтындай сөздүң алалы. Эртең таң агарып атканда, торгой сайрап, чулдурап, үнүн кошкоп жатканда, чоң бежинди аталып, баарыбыз чогуу баралы. Аттанышып жол менен, эсеп кысап кол менен карап турсаң, ошондо берендерден 40 чоро, берекелүү эл менен, таалайлуу жер менен, тамашалуу эл менен калың эл чыктың аттанып, касат кылып, шаттанып, кереметтин белинде, кесирдин кыркы жеринде дагы алмаң. Ошондо акырындан төтөлөп, кансыргагы жанында, айдын көлдүн жээгине жаңы кирип барганда, эми өрдөктү учурбай, бир капшытка салсак деп, ошону атып алсак деп, акырындан жылышып, айдын көлдүн жээгине, чоң камыштын алдына жаңы кирип калганда, канатын кууга каккылап, карап турсаң, ак жүрөк ойдой болуп чапкылап туруп турган чак экен. Ошол кезден Алакең жеңгир жаа колго алып, жебенин учун тартты эле, ал өргөктүң атты эле, өрдөк учуп талп этти. Карап турсаң, моюну суу үстүндө шалк этти. Андан өтө өттү, айырмасына жеттеми, кырдан башып келгенде, кырамалы чоң калтар каягында болду деп, каяктан чыга калат деп, Алекең көңүл салды эле, адыр менен будурду бүтүн тиктеп калды эле. Куйругу кулач кенентүү кызыл түлкү кылт этип кача берди жылт этип. Качкан жерде эр сыргак каарданып, кубалап, э, кудайга жетпейт деп, карап турсаң, ошондо баатыр Алмаң дубалап, жайлап күндү жиберди. Карап турсаң, ал түлкү каягына кетерди такыр билбей калганы, термелип гана сөзүн арнады. Ошондон Алмаң түлкүнүн берметтей кылып жайлады. Ал түлкүсү өткөндө, андан ары кеткенде, кабар берчи калтарга укмуш экен. Ал калтар Кырка тоонун чегинде, чоң тумшуктун белинде, ак буланын оюнда, кызыл суунун боюнда суу ичип жатканда, кара калтар көргөнү, кайран Алмаң ошонун касиетин бөлгөнү, ак калтардын ичинен айырмасын тапканы, ак аркарга жакындап, Алакең барып, ошондо как чекеге атканы, аркары өлүп калганы. Айырманын баарысы адамда болот арманы. Ушул сөздүн баарысын баатыр Алмаң арнады. Жанында бар кансыргак чогулушуп, топтолуп жолго чыккан жетекен. Акырындан төтөлөп, атты баштап берет деп, Камбар атам ал эле касиеттүү жан эле, Ажыбайдын карт күрөң алып чыккан жетелеп, баардыгы кылкылдап акырын келе жатканда, Алмаң туруп. Туруп кеп айтат, кеп айтканда деп айтат: «Айланайын, эр сыргак, угуп гана тургун жөнүмдү. Мынабу турган калың мал Коңурбайдын жылкысы, чети гана келгендей көрүндүң. Бул жылкынын башчысы Каракул деген түгөнгүр. Баардыгыбызды билбесин, алдыбыздан ушундай айырма кылып жүрбөсүн, жолубузду тоспосун, жоболоңду кошпосун. Ошондуктан, баатырым, сен кытайча кийим кийин деп куржунда колду сал деми, кадимки кытай кийимин ошондо сууруп бер деле, рапыстан тон кийип, кытай болуп чулдурап, сен дудук болуп калгының, өзүңдөн өзүң булдурап, мен акылымды табам деп, андан кийин барам», — деп. Сарала менен Алмамбет жетелеген карт күрөң өкөчө шата шат кечи ири суунун боюнда, ынтымактын оюнда өкө жаңы чыга берерде, маңдайынан Каракул чыга калган кез экен. Опколжуган оңбогур, минген аты Турайгыр, Турайгырды миниптир, тобурчактап жүрүптүр. Ошол кезде Каракул капыралда билиптир, алдынан тосуп кеп айтып: «Алтаңдын көрүң, Алмамбет, кайдан келе жатасың? Бул кылыгың не болду?» — деп. Ошондо Каракул кеп айтып, Алмамбет кеп айтат: «Төмөн жакка барганмын, түптү Тунша элинен туткун кылып, жалайдын жоосун жеңип келатам. Жолобо кыргыз жеринен Буруттун элин чапканмын, ошол жактан келатам. Ушул менин айтылган оюмдагы жастарым», — деп, көңүлдү таап кылтылдап келатканда көңүлү. Ошол кезде Алмакең көзүн муктап бурду эле, анда Каракул туруп кеп айтат: «Жаныңдагы жаш бала өтөнчө айлакерге маш бала, өзү биздин элден эмес го. Каяктан келди бул бала? Капырмында салбагын, каршы келип алдыма капилеттен кармадың», — деп Каракул айтканда, андан Алман кеп айтат: «Айланайын, Каракул, угуп тургун», — деп айтат. «Тили такыр сүйлөбөйт, баатырдыгы дагы бар, адамга кылган эч кылбас жакындыгы дагы бар. Көрүп турсаң, ушулар көркөм менен табылар. Мунун көчө турган иши бар, баатыр экен, эр экен, сүйлөбөс дудук жан экен, мунун кыйындыгы бар экен. Жигитим бар жанымда, ээрчитип колго алганмын». Анда Каракул кеп айтат: «Тетиги турган аттарың биздин элдин жылкысы, түрүнөн мыктап байкасам, такыр эле окшобойт. Бул каяктан келген малы?» — деп. «Баштай турган жагы бар, камбырата мал экен, жоого кирген жылкыны баштап кеткен жак экен. Бул каяктын малы?» — деп. Ажыбайдын карт күрөң таанып койду Каракул муну. Келген кезекте Каракулга жете албай, найза сайып өтө албар армансыздан турганда, ошол кезде Торайгыр минип жүргөн кез экен. Ала качып кетет деп, куржунга кум салынып карап турган Каракул ошол кезде баатырга кылчая карап, камынып, томкоруп кумду ийдеми, таягын жерге мылгытып, көкүлүн көккө ыргытып, Торайгыр учуп гана кеткен чак экен, эй.